Адын мама деген оору азыр актуалдуу эркектер арасында. Бул эмне болгон оору өзү? Адын мама деген бул простата безинин завалсыз шишиги. Бул деген мужской климакс деген понятие бар. Мужской климаксте ушул тестостерон түшүп кеткенде, кандай бир уруундан түшүп кеткенде, простата без өсүп баштайт да. Бул ушундай процесс, эми кыйын процесс. Пайдалуу коркунучу көбүрөөк кайсыл учурда? Мисалы, эркек кишини веси аябай чоң болсо, жана спорт менен машыкпаса, жана жыныстык катташ аябай аз болсо, мисалы, нормада жумасына 2 жолу болуп туруш керек. Чтоб мындай эркек киши толук ден соолукту болуш үчүн. Ошондой учурларда риск көбөйөт. Болбосочу. Дарылоо ыкмалары кандай? Негизи биз биринчи даражада, биринчи баскычта бул ооруда консервативдүү терапия беребиз. Бул деген дарыларды беребиз. Мисалы, тамсулазин, окшогон дарыларды беребиз. Бул эмне кылат? Бул таварыска жардам берет. Сийдиктин толук чыгышына. Аденоманын белгилери кандай? Аденоманын белгилери эң биринчиден бул зараны бейтап кыйынчылык менен чыгарат. Экинчиден бул таварыктан сийдик толук чыкпагандай сезим болот. Жана түнү 2 же 3 жолдон көп жогору чыгат. Зарагыланыч. Ушундай белгилер болсо, бул биз ойлойбуз, значит, аденома оорусу башталган белгилери да. Дарылоо ыкмалары кандай жана операция кайсыл учурда болот? Дарылоо ыкмалары биз негизи биринчи баскычта консервативдүү терапия колдонобуз. Бул деген дарылар, альфа адреноблокатор деп коет, тамсулазин сыяктуу дарылар. Бул сийдикти таварыктан толук чыкканга жардам берет. Бул таварыктын моюнчасын мындай кылганда бошотот жана сийдик толук чыкканга возможность берет да. Анан эгер мисалы, ушул без чоңоюп кетсе, объему чоңоюп, сийдик таварыкта көп калып кетсе, мисалы биз аныктайбыз да, УЗИ-де кылабыз, биринчи УЗИ-нич, таварыкты изилдейбиз, анан сийип келгенден кийин кайра тартабыз. Эгер таварыкта 100'дөн ашык, же кээде даже 200'дөн ашык миллилитрден таварыкта калып кетсе, бул деген уже биз эсептейбиз, хронический задержка мочи деп коебуз. Бундай учурда негизи операция уже кылса болот. Жана кээде бул оору сийдик толук чыкпаганга ушундай учурлар болуп калат, задержка деп коет, сийдик такыр чыкпай калат. Ушундай учурларда биз операция кылышыбыз керек. Сизге ушул аденоманы операция кыла турган жаңы аппарат келет экен, ошол жөнүндө өзгөчөлүктөр жөнүндө айтып кетсеңиз ошону. Бул аппарат негизи Германиядан келет. Тантара деген эме компания. Эмнеси жакшы, бул оптикасы аябай жакшы, жана минималдуу травматизация менен операцияны кылып чыкса болот да. Мисалы, көп канатпай, жана минимальный травматизация, жана постоперационный убакыт аябай кыска. Бул 1 күндөн баштап 3 күнгө чейин. Ушундай өзгөчөлүктөрү бар да бул аппараттынчы. Жана кийинки реабилитационный период көп болсо 3 айга жоюлат. Бул деген постоперационный период 3 айга чейин эмнеге дейбиз? Себеби мындай оору, симптомдору жана кичине зара менен проблемалары ушу 3 айдын ичинде толук жоголот. Мисалы, салыштырмалуу ачык операцияны алсак, ушу симптомдор 1 жылга чейин жоюлат да. Мисалы, 1 жылга чейин жана 1 жылдан эле ашып кетиши мүмкүн. Мына оорусу жана мындай недержание мочи деп коет, ошол временное недержание мочи операциядан кийинчи. Ошолор аябай узак ачык операцияда мисалы. Бул эндоскопический операцияларда ушу постоперационный период, анча-мынча оору, сийдикти убактылуу кармап алган, бул 3 айга чейин созулат көп болсо. Ал деле убактылуу да. Аденоманын алдын алуу жолдору кандай? Эмне кылып алдын алса болот? Аденоманын алдын алуу жолдору бул биринчиден тестостеронду өзүнүн калыбында, өзүнүн уруунда алып жүрүш керек. Бул кандай? Бул постоянно спорт менен машыгыш керек. Экинчиден постоянный жыныстык катташ нормада болуш керек.
Бул деген жумасына, жок дегенде 1-2 жолу болуп турса, бул норма. Ошо тестостеронду бир калыбында кармап турат. Жана өнөкөт простатиттердин алдын алуу. Бул да өнөкөт простатиттагы кеде аденомага айланып келет. Себеби өнөкөт простатитте воспалительный процесс туруп калганда да ушул да алып келет да аденомагачы. Эмнеге? Себеби процесс воспаления простата тоже косвенно влияет на тестостерон болчу. Ошон үчүн өнөкөт простатиттерди убагында дарылаш керек. Аденоиддин балдарыңызда бар экенин же жок экенин кандай билсе болот? Аденоид бул деген мурун көңдөйүнүн артындагы тамак безинин шишип кетүүсү же чоңоюп кетүүсү экен. Анын алгачкы негизги симптомдору кандай болушу мүмкүн? Биринчиден бала деген мурду менен дем албай калат же начар дем алып калат. Анан ооз менен дем ала баштайт. Андан сырткары кечинде жатканда коңгурук тарта баштайт. Андан сырткары эмне болушу мүмкүн? Бала жакшы уктабаганга байланыштуу беспокойный болуп калат. Осложнение бериши мүмкүн. Кандай осложнение болот? Бул биринчиден кулакка берүүчү осложнение. Ал эмне үчүн мындай болот? Анткени мурун көңдөйүнүн артында бизде кулак менен бириктирүүчү трубочка бар. Анын ачылган жери мына моол тушта болот. И бул аденоид чоңоюп кеткенде бул трубочканы бекитип калат. Бекитип калганда кулактын ичине биринчи суу толот. Суу толуп туруп, суу иринге айланып кетиши мүмкүн. И кийинчерээк бул хронический отекке да өтүп кетиши мүмкүн. Перепонка жарылып калган үчүн. Мунун дарылоосу кандай? Дарылоосу степенге жараша болот. 3 степенин билебиз биз. Биринчи степень бул мурунду бекитпейт и хаананын 1/3 эле жабат. Экинчи степень хуананын жарымына чейин жабат и 3 степень хуананы полностью бекитип калат. Булардын дарылоонун жолу бул операция. Эгер 3 степень болуп жана кулакка осложнение берип атса же баланын дем алуусу аябай начарлап атса, анда муну эң негизги дарылоосу бул операция жолунда алып салуу. Эгер мунун чоңдугу объему кичинекей эле болсо, анын лечениясы консервативный же болсо дары аркылуу дарылайбыз.